Алейкум, урматтуу Оокат Кабар 24 каналынын катышуучулары жана Инстаграм катышуучулары. Биз азыр Кырчы жайлоосуна келдик. Ошол жерде Тоолбай байкенин кымызы бар экен, таза деди, балыгы, кымызы. Анан Инстаграмын айтабыз, белгилеп коесуздар. Кымызы деле таза экен, балыгы деле бар экен. Кирип көрөбүз местосын. Ассалому алейкум. Мына өзү келди, үйдүн ээси. Караңыздар, азыр кымызын ичип көрөбүз, тазалыгы. Мына балык бар экен, караңыздар. Азыр тартып атабыз. Сонун балыктар экен. Кол салыңыздар. Кармалбайт экен мына бул. 1800 болобу? Урматтуу туугандар, азыр кымыз алып чыгат экен, кымызын көрөбүз. Даамынычы көрүп туруп айтамын. Кымызы кандай экен. Талбай байкенин жана мына кымыз азыр ушул жерден куюп берет. Эжебиз. Азыр биз ичип көрөлүчү. Азыр эле коюң, ичип көрөлү, анан кийин жакшылап ичебиз. Болот. Ичип көрөлү кымыз, бисмилла деп туруп. Урматтуу туугандар, караңыздар, мына. Жакшы жайлоо. Мына. Эми желающийлер. Ошо боз үйгө кирип заказ берерим анда.